Машинам турат, нан урсун дейм. Эмне атпайм, кана айдаган машина, мен айдаган жокмун дейм. Видеодо турбайбы? Эми макул, көрсөткүлөчү, эми ошону көрсөткүлөчү, мен макул дейин деп атпайм. Грязный жол, байкал, кабыл алыңызбы? Токто, токто. Сомалып атасың. Токтоңуз, байке, токтоңуз ушул жерге эле. 130, байкал, 130. Эмне, 15 минут сомго жеткизе. Я, байке, айдагандан кийин эми моюнга алыш керек да. Ой, айдаган жокмун дейм, нан урсун, машинам турат, нан урсун дейм. Токтоңуз. Жок, Тур го, тартпа. Жок, анын камеранын кереги жок. Биякта көрсөтүп атпайсызбы айдаганыңызды? Айдаганыңызды көрсөтүп атпайсызбы? Камера. Я, байкеси, мыйзамды талапка баш ийиңиз. Бүт камера бар. Ошо эртең эгерде кандайдыр биздин үстүбүздөн арыздооңуз болсо, соттон же болбосо биздин үстүнөн башка бизди карай турган органга арыз жазсаңыз болот биздин үстүбүздөн. Туурабы? Мен сизге жакшы түшүндүрүп берип атам. Мен да журналистмин болсо. Жок, журналист болсоңуз, анда билишиңиз керек. Азыр мыйзамдуу Билем, талабыбыз. мен кандай билбейм? Жок, билбейт деген Билбейм жокмун. деп атам. Билбейт Эмне деген деп жокмун сизди. Билесиз Эмне деп деп атам. Билесиз деп атам. Журналист болсоңуз, тем более билишиңиз керек деп атам. Азыр биздин мыйзамдуу талабыбызга баш ийип коюңуз. Ама эмне кайрып атасың, эй? Кайрыган жок эч ким. Эмне кайрып атасың? Эмне кылып атасыз? Кандай кайрып атасың сен колумду? Эч ким Колумду кайрыба дейм. Сиздин колуңузду эч ким кайрыган жок. Кайрыган башкача болот. Жок, колумду эмне кайрып атасың? Кайрыган башкача болот дейм, байке. Кайрыган жок. Кантип кайрып коесуң? Кайрыган башкача Кантип болот. кайрып коесуң? Кайрыган жок. Байке, Кантип кайрып биз коесуң? экинчи мыйзамдын негизинде биз сиздин Сен үстүңүздөн угуп күч тур анда. колдонууга укугубуз бар. Макул. Мыйзамдуу талапка баш ээсизби, отурасызбы Ооба. машинага? Отуруңуз анда. Все, болду, айдай. Айдай бер. Болду, айдай бер. Бир нерсени айттым, что күнүңөр түшөт деп. Болду. Алло. Хорошо. Эчтеке деген жокмун. Бул 11, 22 ноябрь 2025 жылы дагы уже сиз лишенный экенсиз да, э? Ооба. Э? Буга чейин дагы кармалыпсыз да ичип айдап, э? Эмне иштиңер? Арак. Азыркы учурда автоунаа айып короого кирди. Айдоочуга карата тиешелүү протоколдор жазылып берилди. Ошол протоколдор эми сотко айдоочунун үстүнөн чара көрүү үчүн жиберилет. Айта кетсек, айдоочу буга чейин дагы 2025 жылы мас абалында унаа башкарып кармалган экен жана айдоочулук укугунан ажыратылган. Бирок ага карабастан автоунаа айдап жүрө берген. Урматтуу айдоочулар, мас абалында эч качан автоунаа башкарбаңыздар жана жол кыймылынын эрежелерин так сактаңыздар. Сиз биздин үстүбүздөн даттанууга укугуңуз бар, э? Болду. Экиге алыш керек.